Қандайсыздар, жұлдыз, ширин. Қандайсыздар, қош уақыт кешіңіздер менен. Азыр прямой эфирде баштагандан мурун бир аз кишилерди күтө туралы, андан кийин баштайбыз. Кандай Жика, жаксыңбы? Перметка, привет. Бир аз күтө туруңуздар, андан кийин түз эфирди баштайбыз. Башкалардын да келишин күтүп туралы, анткени башында баштап алсак эртерээк алар да түшүнбөй калышы мүмкүн, ошондуктан бир аз сабырдуулук кылып туралы. Менде окуп аткан кыздардан барбы, кимдер бар? Окуган кыздардан бар болсоңуздар, жазып койсоңуздар. Саламатчылык. Кечээкидей болуп катыган жокпу? Кечээни катыган үчүн прямой эфир өткөзө албай калдык эле. Жакшы, жакшы. Москвадан салам, Кыргызстандан салам. Бүгүн негизи кечээки айткан боюнча биз бир жумалык онлайн бекер курс болду эле, ошонун жыйынтыгы кыз келиндер конкурсунун. Бул жакта эч кандай конкурс өткөрүлгөн эмес болчу. Бул жакта өзүңдү өзүң өнүктүрүү курсу, ошол өнүктүрүү курсун бир жума онлайн өткөндөр кандай жетишкендиктерге жетти, биз ошол жөнүндө сүйлөшөлү деген элек. Бирок көптөгөн менин личкама жазган суроолор боюнча бүгүн акча жөнүндө өтмөкчүбүз. Эмне үчүн акча жөнүндө билим алыш керек, ошол жөнүндө өтмөкчүбүз. Бирок убакыт болсо, ошол бир жумалык обучениянын дагы, эгерде түшүнбөй калган сурооңуздар болсо, ошол суроолорго дагы жооп берем. Бир аз ооруп калыптырмын. Саламатсыңарбы, кутман кеч. Сиздерде катыган жокпу? Менде катып калгандай болуп атат да. Андай эмесе, рахмат. Андай эмесе биз бүгүнкү түз эфирди баштай берели. Кош уакыт кечиңер менен. Айка, салам. Жакшы. Менде вроде жакшы эле кетип аткандай болуп атат, бирок ар бириңерде өзүңөрдүн интернетиңер бир аз начараак болсо, же болбосо лимит азыраак калганда дагы ушундай катып калат экен. Кечээни мен лимитим жок калып, ошон үчүн катып атыптыр да. Анда баштай берсек деп ойлойм. Калган адамдар акырындан кошула берет. Биз анда бүгүн баштай берели. Жакшы, жакшы. Биз эмне үчүн акча жөнүндө билим алышыбыз керек? Кандай деп ойлойсуздар? Сиздердин оюңуздар. Мисалы, ар бириңердин ушул акча жөнүндө оюңарды билгим келет да, жазсаңыз болот комментарийге. Эмне үчүн биз акча жөнүндө окушубуз керек? Саламатсыңар.
Сиздер комментарийди астына жаза бериңиздер, мен болсо ага чейин эмне үчүн окуу керек экендигин акырындан айтып баштай берейин. Сиздер өзүңүздөр билгендей, акча эң негизги, мисалы ар бир үй бүлөдөгү эң негизги маселелердин бири болуп эсептелинет. Мисалы үй бүлөдө эки нерсе эң негизги да. Бул биринчиси мисалы үй бүлөдөгү болгон мамиле, анан экинчи нерсе бул ошол акча, үй бүлөдөгү акча. Акча табай болуш үчүн дейт, туура. Бирок ошол үй бүлөдөгү мамиле акчанын айынан көп учурда бузулуп жатат да. Мисалы биз үй бүлөдө канчалык өзүбүздү жакшы алып, жакшы мисалы жолдошубузга мамиле кылалы, же болбосо балдарыбызга жакшы мамиле кылалы, кой өзүбүздү жакшы гана жагыбыздан көрсөтөлү деп канчалык аракет кылбайлы, эгерде бизде акча жаатында маселелер болсо, проблемалар болсо, биз баардыгы баары бир деле баягы мамилебизди мындай кааласак да каалабасак дагы кээ бир учурда мындай конфликтный ситуацияларга алып келгенге туура келет да. Ошондуктан үй бүлөлүк мамиледе дагы эң негизгилердин бири ушул акча табуу болуп эсептелинет, акчаны туура пайдалануу болуп эсептелинет. Баардыгыбыз эле акчаны табабыз чындыгын айтканда, бирок ошол акчаны сактап жана ал акчаны пайдаланганды жакшы билбейбиз. Көп адамдарга эле мисалы акча жөнүндө билим алгыла, же болбосо билим алыш керек десе, мен эмне акча санаганды билбеймби, билем мен деп мындай түшүнбөстүктөн деп ойлойм да, ушундай суроолорду беришет да. Кайра анын үчүн эмне окуш керекпи, акчанын эмне окуусу бар, аны өзүң деле санаганды билесиң да, мисалы мектепте эле үйрөнбөдүк беле деген сыяктуу кээ бир адамдардан жоогубасың. Бирок чындыгында ооба, анткени жашоо күндөгүнгө кымбаттап жатат. Ооба, ошон үчүн окуубуз керек, пайдалуу жагын билгибиз келет акчанын дейт. Бирок акчаны чындыгында биз ар бирибиз иштеп табабыз. Акча таппаган киши болбосо керек, баардык эле адамдар акча таап иштешет. Бирок ошол акчаны туура эмес пайдалангандыктан биз өмүрүбүздүн аягына чейин мисалы кээ бир убактарда такыр эле кедей бойдон калып калабыз да. Кээ бир убактарда мисалы орточо жашаган адам болуп калабыз. Бирок именно Кыргызстанда финансово свободный болуп мындай каалагандай жашаган адамдар аз десем болот. Алар эми көбүнчөмо чиновниктер болсо керек, депутаттар, же болбосо бул 90-жылдары бизнесин жакшы куруп баштап алгандар, мисалы аябай жакшы жашайт десек болот. Медитация боюнча убакыт жетсе аягында аракет кылып айтып берем. Рахмат. Биз негизи ошондой болуп мисалы акча жетпей атат деп коелу, үй бүлөбүздө акчаны таап келдик. Таап келгенде эле айдын аягына чейин ал акчабыз каяка кеткени белгисиз. Вроде бы эч нерсе деле алган жокпуз, мисалы экономдойлу деп эле биз оюбузду ойлойбуз, самый необходимый эле нерселерди алдык деп ойлойбуз дагы, бирок айдын аягына келгенде эле баягы акчабыз жок. Айдын аягына келгенде баягы акча жок болгондо ойлойбуз, каяка кетип калды, эмне болду деп анан биз өзүбүзгө айтабыз, ии, акча деген колдун кири турбайбы, биздин ата энелерибиз туура эле айткан турбайбы, акча деген суудай эле кетип калды мына, жок деп биз өзүбүздүн подсознаниябызга киргизебиз ошол нерсени. Анан качан акча бизге көп акча келгенде дагы ал акча биздин колубуздан жанагы колубуздун кири сыяктуу эле кетип калат да. Же болбосо суу сыяктуу эле, мисалы сууну кумга куйсаң кандай сиңип кетсе ошол сыяктуу эле биздин акчабыз деле. Канча акча таппайлы, мисалы 20 000 акча табалы, 30 000, 100 000, 200 000, 500 000 акча тапсак деле ал мындай сууга сиңгендей эле кетип калат да. И анан биз дагы деле айдын аягында отурабыз, каяка кетип калды бул акча, эмне кылып койдум, эмне болду, вроде бы эч жака деле мындай чоң нерсе сатып алган жокмун, бирок каяка кетти деп. Чындыгында айдын аягында эсептеп келгенде эле орду чыгып калат да, муну бул жака, тигиндигил жака коротупмун деп, бирок өзүбүзгө нааразы болуп калабыз да ошол айдын аягы келгенде, эмне үчүн мен ушул нерселерди коротуп ушул нерселерге акчамды коротуп салдым, андан көрө мындай пайдалуу иш кылсам болмок экен деп ойлойбуз. Бул нерсе
Чындыгын айтканда, дайыма кайталанып келет. Бул нерсе бир эле жолу болуп аткан жок, эки эле жол эмес. Бул нерсе айына, жылына кайталанып келген нерселер. Эмне үчүн? Анткени мисалы, сиздер элестетсеңиздер, сиздин флешкаңыз бар. Ошол флешкага сиз эми өзүңүздүн жакшы көргөн ырчыңыздын ырын жаздырып алдыңыз дейли. Эми бул Гүлнур Сатылганова болсун. Гүлнур Сатылганованын ырын жаздыртып алдыңыз. Ал флешканы сиз машинаңыздагы магнитофонго салып, включать эттиңиз. Андан эмне чыгат? Кимдин ыры чыгат? Гүлнур Сатылганованын ыры чыгат. Сиз флешканы өзүңүз менен алып жүрүп, жумушуңузга барып, мисалы, ноутбукка салдыңыз. Кимдин ыры чыгат? Гүлнур Сатылганованын ыры чыгат. Сиз ал флешканы бирөөгө берип жибердиңиз. Москвага берип жибердиңиз деп коелу. Москвага берип жиберген адамыңыз деле флешканы включать этсе, анда кимдин ыры чыгат? Гүлнур Сатылганованын ыры чыгат. Ошол сыяктуу сиздин мээңиздеги жанагы айтып атпайбы, подсознаниядагы нерсе, мисалы сиздин подсознанияңыз, сиздин акча табуу жөндөмдүүлүгүңүз, мисалы 20 000 сом болсо, сиз бул жерден 20 000 сом таап иштеп атасыз. Бирок сизге ал 20 000 сом акча жетишпегендиктен сиз Москвага бардыңыз дагы 20 000 сом акча эмес, бир 30 000, 40 000 рубльдык жумушка кирдиңиз дейли. Анткени сиз бул жактан көп акча табам деп кеттиңиз. Сиз 40 000 рубль тапканы жеткен менен сиздин мээңизде баягы 20 000 эле сом болгондуктан сиздин жашооңуз баягы эле 20 000 сомдук жашоодой болот. Сиздин жашооңуз 40 же 50 000 сомдук жашоо болбойт. Анткени сиздин финансовый программаңыз ошол 20 000 сомго настроен. Жана флешка менен пример айттым го. Флешканын ичине эмнени жаздырсаңыз, хоть Америкага берип жибериңиз, хоть эле миллион долларлык музыкальный центрга салыңыз ал флешканы. Же болбосо айпадка салыңыз, простой ноутбукка салыңыз, компьютерге салыңыз, баары бир деле ал жерден баягы Гүлнур Сатылганованын ыры чыгат. И ошол сыяктуу сиздин мээңиздерде финансовый программаңыз 20 000 сомго же 30 000 сомго настроен болсо, хоть Америкага барып, жана Америкага барганда 5 000 доллар айына алат экенбиз же 3 000 доллар алат экенбиз деп элдер баягы аракет кылып ошол жака кетип калсам деп ойлоп атат. Бирок сиздин биринчи финансовый программаңызды өзгөртмөйүнчө сиз баары бир деле баягы 20 000 сомдук, 30 000 сомдук, 50 000 сомдук жашоо менен эле жашайсыз. Эмне үчүн? Сиз мисалы айттым, Москвага кеттиңиз, 50 000 рубль тапкан жумушка кирдиңиз. Бирок эмнегедир ар түрдүү нерселер болуп эле сизди милиция кармап алышы мүмкүн, сизге штраф кылышы мүмкүн, же болсо ооруп калышыңыз мүмкүн. Ошентип отуруп эле сиз баягы үйүңүзгө всего лишь баягы эле 20 000 сомду салып каласыз. Анткени сиздин ошол финансовый программаңыз ошол 20 000 сомго настроить этилген. Ошондуктан биз биринчи баягы иштеп аткан жумушубузду тыштап башка жумушту иштегенден мурун, же болбосо бир бизнес кылып атсак, ал бизнесибизде азыраак акча таап атсак, жок бул бизнес болбойт экен, мен чоңураак бизнес кылышым керек, ошол жакта мен миллион табам дей тургандан мурун бул жактагы финансовый программаңызды оңдоп алышыңыз керек. Финансовый программаңызды оңдобосоңуз, кайсыл жака барып, же болбосо кандай гана бизнес ачпасаңыз, результаты баягы эле бизнес болот. Мисалы, бизнесиңизден бир 200 000 сом тапсаңыз, сиз 2 миллион сом табам деп башка бизнес ачсаңыз деле, сиздин финансовый программаңыз 200 000 сомдук болсо, баары бир отуруп эле ошол 200 000 сомду эле табасыз. Ошондуктан эң биринчи өзүңөрдүн подсознанияңар менен, анан финансовый программаңыздар менен иштешиңиздер керек. Ал финансовый программа менен иштеш үчүн сөзсүз түрдө сиз окушуңуздар керек. Именно финансовый грамотность боюнча сабак алышыңыздар керек. Ошондо гана сиздин финансовый программаңыз акырындап отуруп өзгөрөт. Финансовый программаны дагы бир эле күндө өзгөртүш өтө кыйын. Аны акырын-акырындан, күнүнө кайталоо менен гана сиз акырындап өзгөртө аласыз. Ошондуктан мен сиздерди финансовый грамотность боюнча сабак окуганга чакырмакчымын. Аракет кылыңыздар, сабактарга катышыңыздар. Аны сабакка катышуу менен гана оңдойсуздар. Бул бир эле жолу бир сөз менен айтып койгондо эле оңолуп калбайт. Ал үчүн специальный сабактар бар, ошол сабактарга катышыш керек. Мисалы, муну мен
мындай мисал катары жашообуздагы биз көрүп турган мисалы эң жөнөкөй тил менен айтканда мисал менен азыр айтып берсем мисалы сиздин машинаңыз бар дейли сиздин машинаны ким башкарат машинаны сиз башкарасыз же болбосо айдоочу башкарат дейли ал эми айдоочуну ким башкарат айдоочуну жол эрежеси башкарат чынбы айдоочу жолдо кетип баратканда светофор мисалы кызыл күйсө токтойт жашыл күйсө өтөт правила каяка мисалы оңго бурулганга болот десе ошол жака бурулат түз эле кеткенге болот десе эле түз эле кетет ал эгерде мисалы ал адам жок машинаны мен өзүм сатып алдым өзүм акчама сатып алдым мен каалагандай өзүм айдайм дей турган болсо эмне болот ал машина сөзсүз түрдө авария болот чынбы ошол авария болбош үчүн жанагы жол эрежеси атайын түзүлүп иштеп чыгылган да авария болбош үчүн ал эми биз акчабызды алганда кандай кылабыз мисалы зарплатаны алдык же болбосо бизнестеги акчабызды алабыз дагы өзүбүз каалагандай колдоном дейбиз э бул менин акчам мен каалагандай колдоном дейбиз ошондуктан бизде дайыма акчабыз менен авария болуп турат дайыма кызыл свет күйүп турат дайыма сигналдар келип турат пик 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 мисалы эгерде сиз светофордо туура эмес өтүп баратсаңыз башка машиналар сизге сигнал берет э токтоо же болбосо ал машиналар келип сизди мындай сүзөйүн деп калып сигнал берет и ошол сыяктуу дагы биздин акча жаатыбызда ар түрдүү карыздарды алып алабыз кредиттерди алып алабыз анан ошолордун убагы келгенде бизге сигнал бере баштайт пип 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 сенин кредитиңдин убагы келип калды кредитиң төлөшүң керек сен телефон чала баштады карыздарыңды төлөшүң керек деп булардын баардыгы эмне үчүн болуп атат булардын болуп аткан себеби биз акчанын эрежеси менен жүрбөйбүз ал акчанын дагы чындыгында өзүнүн эрежеси бар экен как дорожные правила да жол эрежесиндей эле акчанын дагы өзүнүн бир эрежеси бар экен ал эрежеси модель счет деп айтылат да ал модель счетто сиз кайсыл акчаны кайсыл жерге коротконду канча сомго сиз канча сомду кредитке төлөй аларыңызды канча сомду сиз өзүңүздүн келечегиңизге бөлүп салганды канча сомду ата энеңиздерге бериш керек экенин канча сомду благотворительностька бериш керек экенин канча сомду өзүңүздүн кыялыңызга мечтаңызга бөлүш керек экенин канча сомду сиз капиталга салыш керек экениңиз бүт баардыгы көрсөтүлгөн да ошол модель счетту билүү менен сиз өзүңүздүн акчаңызды жанагы дорожные правила мисалы машиналарды управлять эткендей сиз дагы өзүңүздүн акчаңызды ошондой кылып управлять этсеңиз болот ал үчүн ошол модель счетту үйрөнүшүңүздөр керек сөзсүз түрдө ал модель счетту билмейинче сиздин жашооңуздарда жанагындай акча боюнча авариялар дайыма болуп турат ошондуктан бизге акча жөнүндө билим алуу эң керек деп ойлойм анткени ар бир үйдө азыр акча жаатында авария болуп жатат ошол эле акча үчүн үйдө уруш болуп атат ошол эле акча үчүн көптөгөн адамдар мигрант болуп мисалы москвага кетип атат турцияга кетип атат европага кетип атышат э ал адамдар мисалы кээ бирөөлөр деп айтпайм көп эле мисалы үй бүлөлөрү бузулуп жатат ажырашып кетип жатышат эгерде биз акчабызды чындыгында бөлүштүргөндү билсек ушул эле кыргызстанда иштеп эле кыргызстанга пайда алып келип эле пайда кылып эле мисалы кыргызстандан деле өсүп өнүксөк болот кыргызстандан деле бизнес ачсак болот ал үчүн биз эң биринчиден ушул акча жөнүндө билим алышыбыз керек акча жөнүндө билимди улантышыбыз керек билбеген нерселерди үйрөнгөнгө аракет кылышыбыз керек ошондуктан мен сиздерди акча жөнүндө билим алууга чакырмакчымын аракет кылыңыздар катышыңыздар курстарга акча жөнүндө көптөгөн тренингдер болуп атат семинарлар болуп атат онлайн сабактар болуп атат мисалы ошолорго катышып сиздер акча жөнүндө билим алып алсаңыздар өзүңүздөргө эле пайда демекчи мен мисалы баардык эле адамдар жакшы жашоодо жашаганды каалашат э анан бизди
көп адамдарды, мисалы, байлар менен кедейлерди айырмалай турган бир эле нерсе бар экен. Ал мисалы 90% адамдар дейт, жашоосунун биринчи бөлүгүндө дейт, акчаны табышат дейт, анан өзүнүн кыялдарын орундатканга коротушат экен. Ал акчалардын баардыгын жашоосунун биринчи бөлүгү. Биринчи бөлүгү деген это биз мисалы 25 жаштан же 20 жаштан акча таап баштасак, где-то 50 жашка чейин биз ошол кыялдарыбызды орундатуу менен гана убактыбызды, өзүбүздүн ден соолугубузду коротот экенбиз. Бул мисалы үй алуу, үй салуу, жер алуу, машина алуу, аларды ремонт кылуу деген сыяктуу нерселерге биз өзүбүздүн убактыбызды коротот экенбиз, акчабызды коротот экенбиз, ден соолугубузду коротот экенбиз. Ал эми андан ары, мисалы 50 жаштан ары, ошол биз сатып алган кыялдарыбызды сактап калуу үчүн убактыбызды коротот экенбиз, акчабызды коротот экенбиз. Мисалы, үй алдыңыз дейли, үйүңүз эскирет, аны ремонт кылышыңыз керек, аны баягы жакшынакай түрдө сактап калышыңыз керек. Кийим алдыңыз, кийимдериңиз эскирет, ал кийимдерди жаңыртышыңыз керек. Мисалы, ден соолугуңуз, сиз 50 жашка чейин активный болуп жакшы иштедиңиз, мисалы ишти тандабай иштедиңиз да, ден соолугуңузду дагы аябадыңыз, анткени сиз кыялдарыңызга жеткиңиз келген. Бирок 50 жаштан кийин ден соолугуңуз дагы начарлай баштады. Ден соолугуңузду кайрадан поддерживать этиш керек, ага дагы акча сарпташ керек. Мисалы, ошон үчүн 90% адамдар өмүрүнүн аягына чейин баягы эми кедей болуп бойдон өтүп кетет десем, мындай кээ бир адамдар туура эмес түшүнүшү мүмкүн. Бирок мындай көбү 90% адам ошол мындай бүгүн акчаны тапты, коротуп койду, эртеңкиге кайра жок. Бүгүн акчаны тапты, коротуп койду, эртеңкиге кайра жок. Ушундай жашоо менен жетер жетпес, жетер жетпес жашоо менен өмүр бою өтүп кетишет экен. Ал эми бай адамдар эмне кылышат экен? Бай адамдар өмүрүнүн биринчи бөлүгүн капитал чогултууга коротушат экен. Биринчи бөлүгүндө, мисалы 30 жашка, 40 жашка, 50 жашка чейин алар капитал чогултушат экен. Анан экинчи бөлүгүн ошол капиталдан түшкөн акчага жашашат экен. Эс алышат экен, алар иштебей деле койсо болот экен. Мисалы, ал бизде 10% адамдар экен. Ооба, туурабы? Ооба, көп эле адамдар акча табышат, бирок сактай алышпайт. Сактай алганда дагы кийин аны туура эмес инвестиция кылып койгондуктан ал акчаларын жоготуп алышат. Ошон үчүн эң негизги биринчи акчаны табуу, экинчи акчаны сактап калуу, үчүнчү ал сакталган акчаны туура инвестиция кылуу. Мисалы, сиздер деле акчаны чогултуп чогултуп туруп, мисалы 100 миң, 200 миң же 500 миң же миллион сом акчаны чогулттуңар дейли, сиз ал акчаны бир күнү бир туура эмес проектке, туура эмес инвестиция кылып койсоңуз, ал акчаңыз бир күнүн ичинде жоголду же бир айдын ичинде жоголду. Элестетсеңиз, сиз ал акчаны сиз канча 5 жыл мисалы чогулткан чыгарсыз же 1 жыл чогулткан чыгарсыз, ал акчаны сиз бир күндө же бир айда жоголтуп алдыңыз. Эмне үчүн? Анткени сиз акча жөнүндө билимиңиз жок. Ошон үчүн бул нерселердин баардыгын окуп, акча жөнүндө билим алганда үйрөнсөңүз болот. Кайсындай проекттерге салсаңыз болот, мисалы кандай бизнестерди ачса болот, кандай бизнес ачканда мисалы продукцияны кантип тандаса болот, ошол жөнүндө толтура окуулар бар. Ошолорго катышып, сиздер ошолордун баардыгын үйрөнсөңүздөр болот. Депозит ачуу инвестицияга киреби де? Жок, депозит ачуу инвестицияга кирбейт. Анткени депозитте бизге өтө аз акча төлөп берет да. Депозитти сиз мындай будущийге деп салып койсоңуз болот, кийин алып ал акчаны колдонгонго да. Рахмат. Рахмат. Ал инвестицияга кирбейт. Инвестиция кылганда, мисалы, эгерде сиз колуңузда акчаңыз болсо, бир чакан бизнеске, азыраак акчаңыз болсо, чакан бизнеске салып койсоңуз, ал акчадан сиз айына дивиденд алып турсаңыз, ошол инвестицияга кирет. Же болбосо сиз мисалы бизде Шоро, Газпром, ар түрдүү компаниялар бар, ошолордун акциясын сатып алып койсоңуз, ал инвестицияга кирет да. Мисалы, ал акциялар көтөрүлгөн убакта сиз аны сатып жиберсеңиз болот, сиз өзүңүздүн пайдаңызды аласыз.
арзандаган убакта башкалардын сатам деген адамдардын акцияларын сатып алып коесуз да кымбаттаганда сатасыз. Ошондо сиз баягы оптом сатып алып, кийин розница саткандай болуп ортодон пайда көрөсүз да. Дагы суроолоруңуздар болсо, акча боюнча суроолоруңуздар болсо берсеңиздер болот. Анда мен айта берейин, андан ары. Негизи бай адамдар өзлөрүнүн мисалы тапкан акчаларынын 10% дайыма ошол акча жөнүндө билимге, анан өзлөрү өнүктүрүү билимине жумшашат. Мисалы, сиздер деле 10% акчаны биз ойлойбуз да, көбүнчө мисалы эми бизде азиатское мышление деп коет да, биз ойлойбуз эми ага ал акча жөнүндө билим алууга акчаны коротуп кондон көрөкчө, ошол акчага мен кийим алып алсам эмне болот, же болбосо мына жакында той болгонун атат, ошол тойго алып барышым керек деп ойлойбуз. Ал той мисалы бизге акыл кошпойт, ал той биз кыйналганда жардам бербейт. Мисалы алган көйнөгүбүз деле бир жолу эле тойго кийип барабыз, ашып кетсе эки жолу тойго кийип барабыз, бирок ошол бойдон калат. Ал биз акчабызды мисалы тапкан акча, ушунчалык кыйналып тапкан акчабызды мусорго ыргыткандай эле болуп атабызда, ал эми бир жолу мээңиздерге салып алсаңыздар ошол акчаны, аны дайыма сиз пайдалана аласыз. Зарина, жакшы, жер сатып алып аны иштетсечи дейт. Жер сатып алып, эгерде сиз аны бул бизнес болуп калат, эгерде сиз жерди сатып алып кайрадан бир аз кымбатыраак кылып сатсаңыз, это сиздин бизнесиңиз болуп калат. Акча иштетүү үчүн модель шоп. Менде акча болсо эле коротуп ийем, эмне кылыш керек дейт. Өзүңүздөрдү дисциплина жок болгондуктан сиздер коротуп жиберип атасыздар. Анткени мындай нерсе ар бир эле адамда болот. Мен өзүм чын эле шопоголик болчумун. Азыр бир 2 жылдан бери аракет кылып, ошол жаман менин адатым деп койсом болот, ошону акырындап тыштап келатам. Акча мисалы чөнтөгүңөргө түшкөндө эле кытыгылай баштайт да. Тигини албайсыңбы, муну албайсыңбы деп мисалы бизди кытыгылап баштайт. Анан биз алгыбыз келбей турса деле мындайчы, жок, мээбиз айтып атат да бизге, албай эле кой, бул акчаны сен кредитиңе төлөшүң керек, же болбосо бул акчага башка нерсе сатып алышың керек деп билип турат. Бирок баягы ичибизде бир өзүнчө бир кытыгылаган нерсе бар да, бар сатып ал деп түртүп турат да. Албасаң болбойт, кийбесең болбойт, мындай көйнөгүң жокко. Особенно аялдарда да, эркек адамдар андай эмес го деп ойлойм. Эми алар баягы досторунун алдында мындай щедрый болуп, аларды кафеге алып барып, ресторанга алып барып, аларга тамак алып берип, мындай өзлөрүн көрсөткүлөрү келишет да көбүнчө эркек адамдар. Ал эми кыз келиндер көбүнчө ушул кийим алуу, косметика алуу, анан өзүн оңдоп түздөө иштерине көп акчаларды коротуп коюшат. Ай сайын акча түшүп турабы, же бир ордунда тура береби, акция жөнүндө бир аз түшүнүк бересизби дейт. Акция жок, акция алсаңыз сиз ал жактан ай сайын акча албайсыз. Акция аласыз дагы сиз дайыма ошол компаниянын акциясын түшүп атабы, кымбаттап атабы ошону байкап турасыз да. Анан эгерде мисалы сиз ал акцияны $100 сатып алсаңыз, акция кымбаттап $120 болуп калганда, кааласаңыз сиз ошол моментте сатып жиберип баягы $20 пайданы көрсөңүз болот. Жок, акция бир ордунда тура бербейт. Кээде ылдый $80, мисалы сиз $100 сатып алсаңыз $80 түшүп кетиши мүмкүн. Аны сиз кармап отура бересиз, может 1 жыл күтөсүзбү, 2 жыл күтөсүзбү, анан кайра көтөрүлгөндө кааласаңыз сатып жиберсеңиз болот, каалабасаңыз кармап турсаңыз болот. Менде коркуу нерсе бар, оюмда жакшы нерселер бар, иш баштаганга эртеңкимди ойлогондой эле болуп жатам го деп ойлойм, кандай кылыш. Сурооңорду бир аз түшүнүктүүрөөк кылып жазып коесузбу? Жакшы түшүнбөдүм. Менде коркуу нерсе бар деп коркуу нерсе бар, оюмда жакшы нерселер бар. Жакшы түшүнбөдүм чындыгын айтканда. Сиз иш баштайын деп, бирок сизде коркуу сезимдери барбы? Ушундай деп айтып атасызбы?
Мен сабақ 24 сентябрда башталат. Бізде эки курс болот. Бир курсында алдағы бир айлык курста өзүңдү жеңүү. Эрте менен эрте турабыз. Мен эрте менен эрте туруп прямой эфирге чыгабыз. Бири-бирибизди контроль кылабыз. Тапшырмаларды берем. Ошол тапшырмаларды сиздер аткарылды деп жөнөтүп турасыздар. Мага мындай жазуу түрүндө сүрөткө тартып бүт тапшырмаларды мага жөнөтөсүңөр. Анан мен обучающий фильмдерди да берем. Биздин подсознаниябызды оңдош үчүн жана ар түрдүү бизнес кинолорду дагы берем. Ошолорду көрүп дагы сиз кандай ал жактан мындай идеяларды аласыздар, кантип бизнес ачыш керек экендиги жөнүндө. Анан өзүбүз менен өзүбүз иштөө болот да бир айлык курста. Дагы бир курс бар, ал жанагы акчаны сактоо жана көбөйтүү курсу. Ошондо жанагы модель счетту полностью айтып берем. Ал жакта кредитти кайсы убакта алса болот, канча сомду сиз эс алганга коротсоңуз болот, кыялыңызга канча сом коротсоңуз болот, капиталга канча сом, полностью сиздин жанагы болгон семейный бюджетиңизди бөлүштүрүү боюнча курс ал дагы бир ай болот. Жумасына 3 жолу, бир жумада 3 жолу болот. Анда да тапшырмалар берилет. Жакшы, мен айлыкка иштейм, акчанын 10% өзүмө топтосом болот. Сөзсүз түрдө сиздер 10% акчаны силер келечегиңерге топтошуңуздар керек. Будущийиңерге топтошуңуздар керек. Кантип? Эгерде 10 000 сом алсаңыз, 1000 сомун отдельно алып коюшуңуз керек болот. Аны банкка депозитке салып коюңуз. Өзүңдү жең курсу онлайн болобу? Ооба, онлайн болот. Өзүңдү жең курсу да онлайн болот, акчаны сактоо жана көбөйтүү курсу дагы онлайн болот. Бир жумада 3 жолу. 3 күн. 3 күн өзүңдү өнүктүрүү курсу болот. 3 күн акчаны сактоо жана көбөйтүү курсу болот. Эки группага тең бирдей жазылса болот. Өзүңдү өнүктүрүү курсу 1500 сом бир айга, ал эми акчаны сактоо жана көбөйтүү курсу 3500 сом. Чындыгын айтканда 3500 сомго жакшы дагы бир көйнөк сатып ала албайсыздар. Ал эми 3500 сомго сиздер билим алып алсаңыздар, ал билимди сиз өмүр бою колдонсоңуздар болот. Ошондуктан 3500 сом деген бул өтө арзан. Мен элдердикинде 100 доллар, 200 доллар, 300 доллар деген жокмун. Анткени мен чындыгында баягы биздин элдерге жардам берейин деген ниетим бар. Мен бир айлык жана өзүңдү өнүктүрүү курсун 3 ай бою бекер өтүп бердим. Ошол бекер курстан дагы кыздар, жигиттер результат алып, чындыгында уже бизнес ачкандар бар, өзүлөрү менен өзүлөрү иштеп аябай жакшы результатка жеткендер бар. Эми аны менин бул жактагы азыр прямой эфирде катышып аткан кыздарымдын деле билсе керек, анткени мен ал жөнүндө группага дагы жазып турам дайыма. Карабаева кылай, бул жерде эмне болуп жатат, мен түшүнбөй калдым дейт. Бул жерде өзүн өзү өнүктүрүү боюнча прямой эфир болуп жатат. Бүгүнкү темабыз акча жөнүндө билимди эмнеге алышыбыз керек, ал бизге керекпи, керек эмеспи деген суроого бүгүн жооп. Акча түшүш үчүн эмне кылуу, ай сайын акча түшүш үчүн эмне кылуу керек дейт. Ай сайын акча түшүш үчүн эгерде сиз бир жумушта, гос жумушта иштесеңиз, анда дополнительный башка жумуш дагы караштырышыңыз керек убактыңыз бош убакта. Анткени мисалы гос жумушта дагы айлык аз болгондуктан ал эч качан жетпейт. Ошондуктан өзүңүзчө дагы бир дополнительный бизнеспи, же болбосо акчалары чогулган акчаларыңыз болсо, ал акчаларды инвестиция кылсаңыз болот бир бизнестерге. 11-нчи класстын кызымын, азыр иштеп жатам, университетке барганга акча чогултуп жатам, ата энемден акча сурабай 5 жыл кантип жашай алам? Эң жакшы, азаматсыз,
иштеш керек. Иштеп, мисалы, эрте менен түшкө чейин окусаңыздар, түштөн кийин, кечке чейин, саат 8-9 чейинки жумушта иштесеңиз болот. Иштеп, өзүңүздү өзүңүз баксаңыз болот. Анткени толтура эле азыр кыз жигиттер ошонтип эле иштеп атышат. Бирок окууга көңүл бурбай койгонго болбойт, анткени эң негизгиси сиздин билим алууңуз. Москвадамын дейт. Москвада болсоңуз онлайн катышсаңыз болот. Анан онлайн сакталат, аны болсо сиз убакытыңыз болгондо көрсөңүз болот. Мисалы, биз эрте менен саат 6 баштайбыз, өзүңдү жең группасындагы сабак 6 башталат. 6 башталгандан саат 9 чейин мен обучениены жөнөтөм. 6 туруп, баягындай прямой эфирге чыгып, башка катышуучулар менен дагы байланышам. Аны сиз эми катыша албасаңыз, анткени бизде 3 саат убакыт разница, бизде 6 болгондо сиздерде түнкү 3 болуп калат болуш керек да. Ошон үчүн сиз кийин көрө берсеңиз деле болот. Мен тренермин, мен бизнес тренермин, анан ошо психологияны дагы кошо алып кетип атам десем болот. Дагы суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Эгерде сиздерде акча боюнча сурооңуздар жок болсо, анда мен бир жумалык онлайн курстагы өткөн сабактардан бир аз айтып берсем. Мисалы, жанагы бүгүн WhatsApp-ка мага жазып атышты. Аффирмация деп, аффирмация кандай? Аффирмацияны кандай кылсак болот? Ошол жакшы кыла албай атабыз дегендер бар. Аффирмация бул жакшы сөздөр. Мисалы, сизге кандай сөздөр жагат? Ошол жаккан жакшы сөздөрдү өзүңүз бир баракка жазып алып, күнүнө ошону кайталоо. Эрте менен, түштө, кечинде күнүнө кайталоо. Мисалы, эң жөнөкөйлөр десем болот. Мен сулуумун, мен баймын, мен чырайлуумун, мен сымбаттуумун, мен акылдуумун деген сыяктуу аффирмациялар бар. Ошону эле өзүңүз жазып алып, кандай сизге жагып атат, ошону жазып алып эле күнүнө айта бериңиз. Эрте менен, түштө, кечинде, эрте менен, түштө, кечинде, эрте менен, түштө, кечинде. Бул аффирмациялар чындыгын айтканда творит чудеса. Психологияда бул нерсе өтө жардам бере турган нерсе да. Биз аны көбүнчө түшүнбөйбүз чындыгын айтканда. Мен өзүм деле ал нерсеге көп көңүл бурч эмесмин. Мына быйыл-быйыл ошол нерсеге көңүл буруп, чындыгында биздин мээбиз, подсознаниябыз ар бир нерсени өзү притягивать этет экен. Жаманды дагы, жакшыны дагы, проблеманы дагы и жашообуздагы жакшы бир сонун нерселерди дагы биздин гана мээбиз өзү тартып алат экен бизге. Үйдө отурган аялга кеңешиңиз кантип акча тапсак болот? Үйдө отурган аялдарга өтө көп варианттар бар. Мисалы, эгерде бул шаарда болсоңуз деле, айылда болсоңуз деле, үйдөн ар түрдүү мисалы выпечкаларды жасап, ар түрдүү булочка жасап, пирожки жасап, ар түрдүү мисалы колуңуздан келген нерсени жасап, ошондой магазиндерди таап, ошол жака алып барып сдавать этип акча тапсаңыз болот. Же болбосо балаңыз кичирээк болсо, мисалы ошол сиздин жашаган көчөдө же 1-2-3 көчөдөгү адамдарга предлагать этсеңиз болот. Мен үйдө домашний садик ачып атам, мен бир комнатамда өзүм ушу балдарды карайын деп атам. Сиздер мисалы частный садикке берсеңиз деле, мисалы 7000 сом, 8000 сом, 15000 сом төлөйт элеңиздер. Мен мисалы 6000 сомдон кылам. Минимумдай деп мисалы аларга көрсөтүп бересиз. Мол-мол тамактарды жазайм. Эгерде сизге жакса, мисалы менин үйүмө келип көрүңүздөр, мына бир комнатада болот. Мен өзүмдүн балама берген тамакты сиздин балдарга да берем деп туруп, ошонтип 5-6 баланы чогултуп алып, мисалы айына жок дебесе 30000, 40000 сом тапсаңыздар болот. Анан сиз бир аз неме кылып койсоңуз болот. Мисалы садиктер 5ке чейин же 6ка чейин эле болсо, сиз 7ке чейин кылып койсоңуз болот. Анткени кээ бир учурда мисалы ата-энелер жумушта кармалып калат да, кечирээк келип калат да. Ошон үчүн сиз бир аз мындай алган акчадан көбүрөөк мындай жакшы нерсени берейин деп бир аз кечирээк алып кетсеңиздер болот деп койсоңуздар болот да. Ошондо дагы сизге көп клиент алып келет десем болот. Мисалы бири биринен угуп эле келе бериши мүмкүн сизге клиент болуп. А кийин чоңураак садик ачып алсаңыз болот. Эч жака барып иштейм дебейсиз. Hmm.
анда мага кеңеш бериңизчи, мага жаккан жигитти сүйдүрүп алыш керек болот дейт. Чындыгын айтканда, бул жигитти сүйдүрүп алыш керек дегенде, ал жигит мисалы кандай жигит? Уровени кандай жигит мисалы? Сиз ошол жигитке өзүңүз чындыгын айтканда мындай уровениңиз туура келеби? Биринчи ошол нерсени ойлонуш керек да. Биз мисалы көбүнчө айта беребиз го, ой, мен деген бай жигитке тийгим келет, интеллигентный жигитке тийгим келет, жумушу болсо, машинасы болсо, үйү болсо, анан ата энеси вообще унчукпаган сүйлөгөн адам болсо дейбиз да. А өзүбүзгө карабайбыз да, биз өзүбүз кандайбыз? Биз өзүбүзгө биринчи карашыбыз керек да. Мен ошол жигитке татыктуумунбу? Мен интеллигентныймынбы өзүм? Менин өзүм состояниям кандай деп ойлонушубуз керек. Анан эми жигитти сүйдүрүү дейт, жигитти сүйдүрүү оңой эле деп ойлойм, бирок сиз мындай да, аны деген дайыма сиз баягы жабышып, жакшы көргөнүңүздү көрсөтүп, мындай неме кыла берсеңиз, наоборот, ал раздражение болот да. Мен чындыгында өзүмдүн практикамда деле болот, мурун мындай студент кезибизде баягы жабышкан жигиттерди наоборот отталкивать этесиң да. И ошол сыяктуу да, бул жигиттер деле ошондой да. Сиздер жабышып, мындай жактырганыңызды көрсөтүп неме кылсаңыз, алар кача башташат. Ошондуктан сиз жакшынакай болуп, гордая болуп, мисалы сулуу болуп, сабагыңызды жакшы окуп, мисалы эгерде студентка болсоңуз, өзүңүздү өзүңүз көрсөтсөңүз, анан ал сизге кызыга баштайт да. Анан эркек адамдар мындай слабый кыздарды жакшы көрөт, слабый аялдарды жакшы көрөт да. А биз мындай тыкчыңдап, кыйынсынып, мен мындай кылам, тигиндей кылам, колуман бул келет деп эле эркектин колунан деле бир иштерди жулуп алып эле биз кыла беребиз да. Биз ойлойбуз, а буга жагып атат деп, бирок ал нерсе эркек адамга жакпайт. Ошондуктан сиз аракет кылыңыз. Мисалы эгерде ал дайыма сиз менен мисалы жумушта иштеген адам болсо, же болбосо сабакта чогуу окуган адам болсо, дайыма жардам сураңыз. Жардам кылып коесуз, мен что то түшүнбөй атам, түшүндүрүп берип коесузбу, көрсөтүп берип коесузбу, моуну алып берип коесузбу, көтөрүшүп коесузбу, мынтип коесузбу, тинтип коесузбу деп ар түрдүү мындай слабый жагыңызды көрсөтө берсеңиз, ал адам мындай камкордук көргүсү келет да. Ошондон дагы сизди жакшы көрүп калышы мүмкүн. Эмне дейт, жаман ойлордон кантип арылсам болот дейт? Жаман ойлордон өзүңүз менен өзүңүз иштешиңиз керек, дайыма аффирмация айтып жүрүшүңүз керек, медитация кылышыңыз керек. Жаман ойлордон арылуунун бир способу медитация кылуу. Кайсыл жака инвестиция кылса болот, кандай идеяларыңыз бар дейт? Эми аны өзүңүз карап көрүшүңүз керек да. Мисалы кайсыл жака инвестиция кылгыңыз келип атат, канча сомуңуз бар, ошого жараша да. Мисалы эгерде бир аз акчаңыз болсо, сиз кичинекей бир чакан бизнес ачып иштетип аткан адам болсо, мисалы бир жылбы, эки жылбы мындай иштетип аткан адам болсо, ошол жака инвестиция кылып салып койсоңуз болот. Андан көргөн пайдадан дивиденд алсаңыз болот. Ал эми жаңы бирөө бизнес ачам деп аткан болсо, ага салбай эле коюш керек, анткени ал бизнес болбой калса, сиз акчаңызды жоготуп аласыз. Ошондуктан ал жака акча салбай эле коюңуз. Интернет жакшы тартпай атат, анда сиздин өзүңүздүн ушул интернетиңиздин тарифи начар болуп атат окшойт. Кандай идеяларыңыз бар? Менде идеялар өтө көп. Бирок эми ошол идеялар сиздин акчаңыздын суммасына жараша да. Акчаңыз эгерде көп болсо, анда башкача проекттерге салышыңыз керек болот. Акчаңыз азыраак болсо, кичирээк проекттерге салышыңыз керек болот. Кантип медитация кылсак болот? Медитацияны тынч жерде отуруп алып, негизи идеальный медитациянын убагы 30 минутадан 45 минута, 1 саатка чейин. Ал эми мен жанагы бир айлык курста 5 минутадан баштагыла деп айтамын. 5 минутадан баштап, анан акырын 7 минутага, 10 минутага өтсөңүздөр болот. Медитация кылганда тынч жерге отуруп, же форточканы ачып коюп, мындай салкын аба, мындай душна болбошу керек, отуруп алып, сиз өзүңүз көзүңүздү жумуп, баягы ар түрдүү келген ойлорду өзүңүздөн кубалайсыз.
Аны үчүн сиз өзүңүздүн баягы дем алууңузга концентрация кылышыңыз керек. Вдох, выдох. Дайыма ушуга концентрация кылсаңыз, мээңизге мындай жанагындай жаман ойлор дагы келбейт да. Эгерде интернетте слабыйлар болсо, сиздер мен YouTube-ка чыгарам. Ошол жактан көрсөңүздөр, бул YouTube каналыма подписка болуп, ошол жактан бүгүнкү эфирди көрсөңүз болот. Бүгүнкү эле эмес, өткөндөкү эки жолу дагы эфир болгон, прямой. Ошону көрсөңүздөр болот. Анын бирөөсү эмоцияны башкаруу, бирөөсү болсо эмне үчүн өзүңдү өнүктүрүү керек деген курс. Мотивация, мотивация, мотивацияны сиз өзүңүзгө өзүңүз беришиңиз керек да. Анткени биз мотивация бергенде убактылуу эле мотивация деп коет да бул нерсечи. Ал эми сиз өзүңүзгө өзүңүз мотивация берсеңиз, күнүнө сиз мындай артканыңыздан өзүңүздү өзүңүз түртөсүз да. Мотивация алганда, мисалы сабактарда мотивация алсаңыз болот. Мотивация, мисалы, эмне үчүн мотивация жок? Анткени сиз зона комфортадасыз. Көбүнчө зона комфортада отурган адамдарда мотивация жок. Же болбосо сиз студент болушуңуз мүмкүн, ата-энеңиз сизди багат. Же болбосо сиз үй бүлөлүү адам болушуңуз мүмкүн, жолдошуңуз бар, ошого таянасыз дагы сизде мотивация жок. Же болбосо сиз бир жерде иштейсиз, айына айлык аласыз, көңүлүңүз ток, анан андан ары жылганга сиз зона комфортадан чыккыңыз келбейт, анан сизде мотивация жок. Тартынчаактык кантип жеңсе болот? Тартынчаактыкты жеңүү боюнча менде отдельный курс бар. Негизи баягы уверенность кандай кылып өзүңө уверенность пайда кылышың керек деген, ал 21 күндүк сабак да негизичи. Бирок билбейм мен ал сабакты качан өткөрөм. Бирок прямой эфир аркылуу дагы ал жөнүндө негизи бир отдельный бир күнү отуруп алып тартынчаактык боюнча түз эфир өткөзөм. Ошондо катышып көрсөңүз болот. Мен мисалы бир нерсе көрүп жасайм деп көргөнүмдү унутуп коем. Көбүрөөк көрүп практика кылгандан араң үйрөнөм. Сиздин курска барат окшойм, эки балам бар. Курска катышыңыз обязательно. Менде айыл жактагылар, мисалы региондордон аябай көп адамдар да, вот айылда келиндер, кыздар ушу стресстен айрылышым керек, мээмди тазалашым керек деген, анан убакытты туура пайдаланышым керек деген адамдардын баардыгы ошол бир айлык курска катышып, чындыгында көптөгөн ыраазычылыктарды алып атам. Көп аябай эффективдүү иштегендер результат алып атышат десем болот. Акча жөнүндө эң биринчи самый богатый человек в Вавилоне дегенди окусаңыз болот. Наполеон Хиллди окусаңыз болот. Ишенимди пайда кылуу боюнча өзүнчө, чындыгын айтайын, өзүнчө прямой эфир бизде убакыт дагы аз калды окшойт, э? Азыр мен карап коеюн канча убакыт калыптыр. 10 эле минутабыз. Бизде 10 эле минута убактыбыз калыптыр. Ошондуктан мен бүгүн өзүмдүн оюмду аякташым керек. Анан ишеним боюнча, стресс боюнча дагы башка прямой эфирлерим болот. Ошондо катышсаңыздар болот. Анан YouTube каналыма подписка болуңуздар. Балдарыңызга кенедей кезинен баштап эле. 3-4 жаш болуп калса деле воспитание кыла бересиз. 1 сомдон акча берип, копилка алып берип коюңуз. Күндө 1 сомдон берип койсоңуз, ушуга сал чогул. Чогулганда сага машинка алып берем. Же болсо чогулганда сага көйнөк алып берем деп ушинтип акырындан үйрөтө берсеңиздер. Алар мисалы машинка алып бер деп минтип, же болсо моуну алып бер деп ыйлаганда, баягы сразу алып бере калганда туура эмес экен негизи. И ошого акырын акырындан, сенин өзүңдүн акчаң бар го, ошол акчаң чогулганда ушул машинканы сага сатып берем деп, аларга мындай жай акырын айтып түшүндүрүп тарбия берсе болот. Ова, балдарга айтыш керек, сөзсүз түрдө айтыш керек. Аларды дагы кичинекей кезинен иштегенге үйрөтө башташ керек экен. Рахмат, тренинг сонун болду, дейт, рахмат.
Балдарга мен мисалы азыр өзүмдөн деле балдарымды китеп окугула деп айтам. Китеп именно «Самый богатый человек в Вавилоне» деген бул как жомок катары китеп да. Ошону айтам. Нончасын окугула, конспект кылгыла. Мен силерге конспект кылганыңар үчүн хотите деньги зарабатывать деп алардан сурайм да, анан да десе ошону кылгыла, анан мен силерге акча берем дейм. Мисалы ал польза да, эки польза болуп атат. Алар акча таап атат, зато мээсине билим алып атат. Өзүнө өзү инвестиция кылып атат десем болот да. Рахмат, рахмат. Азыр прямой эфирди мен жумасына 3 жолу өткөрөйүн деп пландап атам. Кийинки жумадан баштап, кудай буюрса, прямой эфир бир жумада 3 же 2 жолу болот. Рахмат, мен да силерди жакшы көрөм. Балдар үчүн ошол жаңы эле айтып кеткен «Самый богатый человек в Вавилоне» дегенди окуса болот. Өтө жакшы. Анан «Мани». «Мани» деген китепти окуса болот. Бодо Шефердики. Аябай сонун. Ошол китеп менин жанымда бар болду экен. Менин жанымда китеп, китеп, китеп. Сиздерге көрсөтүп коеюн десем, колумдун алдында жок болуп жатат. Мына могу китепти окусаңыздар болот. Самый мына «Думай и богатей» Наполеон Хилдики. Бул менин чынын айтсам настольный книгам десем да болот. Азыр ошол настольный книгаларымдын бири бул жакта эмес экен. Мен жаткан жериме дагы өзүнчө алып коем аны деген. Жанагы айтып аткан «Самый богатый человек в Вавилоне». Ошондон баштаса аябай жакшы. 21 күндүк курс бул уверенность боюнча полностью каждый день 6 эле минутадан болот, бирок мен аны 18 минутадан кылып, наверно, бир жумада 3 эле жолу өтөм да, анткени менде дагы өтө убакыттар болуп атат. Ал эми 1 айлык курс болсо, бул башка. 1 айлык бул өзүңдү өзүң өнүктүрүү курсу, бирок ал жакта деле уверенность боюнча айтабыз. Ал эми берки 1 айлык курста жалаң гана акча жөнүндө сүйлөшөбүз. Жана акчаны сактоо жана көбөйтүү курсунда акча, бизнес ачуу жөнүндө сүйлөшөбүз. Китепти эртең менен окусаңыздар аябай жакшы, анткени мээңер сергек болот да. Мисалы, Айка, сен биздин группадасың го. Эртең менен эрте, рахмат. Эртең менен эрте саат 6:00 же 5:30 тургандан кийин, баягы чуркап келгенден кийин, медитация кылгандан кийин, аффирмацияларды бүтүргөндөн кийин обязательно 30 минута отуруп китеп окуш керек. Ал китепти конспект кылыш керек. Ошондо гана аябай жакшы түшүнөбүз. Бир китепти минимум 7 жолу окуш керек. Ошондо ал китепти түшүнөсүздөр. Бир жолу окуп коюу недостаточно. Мен азыр группада деле көрүп атам. Бул китепти окугула, тиги китепти окугула десең, мен аны окугам. Мен аны окугам. Бар эле. Мен аны окугам дейт. Окуганда результат барбы? Деп ошондо да. Жөн эле окуп коюу эмес. Бул жерде жөн эле окуп коюу, жөн эле информацияны алдыу, анан мен ооба онлайн курсуна катышкам, же болбосо тренингке барып келгем деген кызык эмес. Мен үчүн дагы, сиз үчүн дагы чындыгын айтканда. Эң кызыктуусу сиз ошол алган билимди колдонуу, жасоо, аракет кылуу. Өзүм бизнес кылам, өзүм бизнес кылам, инвестиция кылам. Рахмат, рахмат. Визуализация деген эмне дейт? Азыр убакытты карап коелу, 5 минута убактым калыптыр. Ошол убакытта мен азыр визуализация жөнүндө айтып берейин. Визуализация бул сиздин алдыдагы жашооңузду элестетүү. Сиз мисалы өзүңүздү кандай деп элестете аласыз? Үйүңүздүн кандай болгонун элестетесиз. Өзүңүздүн түрүңүз кандай болгон? Мисалы, эгерде фигураңыз азыр сиз толук 90 килограмм болсоңуз дейли, сиз өзүңүздү 55-60 килограммдык кылып визуализация кыласыз. Фигураңыз кандай болсун, көзүңүздү жумасыз дагы, отуруп аласыз дагы, элестетесиз. Менин весим 55 килограмм, менин фигурам 90-60-90 деп мисалы көзүңүздү жумуп элестетесиз. Кандай көйнөк кийип кетип баратасыз,
Мисалы, эгерде жолдошуңуз менен бир жака конокко барайын деп атканыңызды элестетсеңиз, мисалы жолдошуңуз сизди эшикте машинанын жанында күтүп турганын элестетиңиз, а сиз үйдөн жакшынакай мындай платьяны кийип алып, өзүңүзгө жарашыктуу ошону кийип алып чыгып баратасыз. Кантип жолдошуңуз эшикти сизге ачып машинага отургузуп атат, кантип жолдошуңуз сиздин сымбатыңызга карап суктанып атат, ошол нерселердин баардыгын элестетесиз. Ошол визуализация деп аталат. А же болбосо сиз машина алганыңыз келип атса, мисалы машина алганды визуализация кыла турган болсоңуз, анда сиз ошол машинаны цветинен бери, моделинен бери, ошол машинанын ичине отурганыңызды, ал машинанын жытын, ал кандай жыттанып атат, кандай ал жерде сиз духи сээп койдуңуз, салону кандай, кожаныйбы, кандай чехол кийилген, рулю кандай, мисалы кандай цветте ичиндеги ошо чехолдору. Ошол нерселердин баардыгын элестетүү бул визуализация деп аталат. Кантип сиз сигналды басып атасыз, кантип бутуңузду газга койдуңуз, тормозго койдуңуз, кантип өзүңүздү ременди кийип алып, мисалы айдап кетип баратасыз, ошол нерселердин баардыгын элестетүү бул визуализация деп аталат. Аффирмация: чуркай албасак болобу, 4 балам бар, чуркап кете албайм дейт. Чуркай албасаңыз, балаңыздарды төртөөн тең отургузуп коюп эле, бир жакшынакай музыканы коюп коюп, ошол жерде зарядка жасайсыз. Физ зарядка 15 минута. Анан акырында отуруп жарым саатка чейин өтсөңүз болот. Баардык нерсени чечсе болот. Бул жерде мисалы бир гана өзүңүздүнкө кабыл алган чечимиңиз да. Бул жакта бул болбойт го, тигил болбойт го дегенибиз туура эмес да. Бир гана чечим. Эгерде сиз чуркайм деп чечим кабыл алсаңыз, сиз чуркайсыз. Төрт, мисалы төрт балам бар деп атасыз, билбейм эми, эртерээк туруп чуркасаңыз болот. Балдарыңыз саатканча ойгонот мисалы. Жетиде ойгонсо, мисалы алтыда туруңуз дагы, жарым саат чуркап келиңиз, андан кийин чуркап келип медитация кылып, аффирмация кылып, бир 10 минута китеп окуганга дагы убактыңыз калат. Ошондуктан аракет кылыңыздар, курска катышканга да аракет кылыңыздар. Анткени бир гана мээбизди өзгөртүү менен биз өзүбүздүн жашоону өзгөртө алабыз. Бир гана подсознаниябызды өзгөртсөк, ошондо гана биздин жашоо өзгөрүлөт. Ошон үчүн мээбизди өзгөрткөнгө аракет кылалы. Рахмат, рахмат. Сиздерге да Аллах ыраазы болсун. Чындыгында сиздер да убактыңыздарды бөлүп ушул мен менен прямой эфирлерде баарлашканыңызга. Бул прямой эфирди мен сактап коем. Эгерде сиздердин тууганыңыздарга дагы ушул бүгүнкү мен берген информация полезный деп, бир пайда берет деп, же болбосо кичине да болсо, мисалы мээсин ойготот деген оюңуздар болсо, анда ошол менин YouTube каналыма подписка болуп, ошол жактан көрө аласыз бул бир сааттык эфирди. Анан ал жакта дагы ушул өткөнкү эфирлер сакталган, ошолорду да көрсөңүздөр болот. Мындан кийинки эфирлерге да катышсаңыздар болот. Мен алдын ала бир күн, эки күн мурун Instagramга жазып турам, саат канчада, кайсы күнү прямой эфир болорун. Ошол жака кирип катышыңыздар. Жакшы, сурооңуздар жокпу? Биздин да өзүбүздүн убактыбыз. WhatsApp-ка жазсаңыздар болот. WhatsApp Instagram'да бар. 24-чү числодогу эмен астында жанагы семинар болот, онлайн сабак болот деп реклама бар. Ошонун алдында WhatsApp номер бар. Ошол жака жазып жиберсеңиздер, эртең 23-ү, бир күн убактыбыз бар. Жазылганга бир күн убактыңыздар бар. YouTube-тан кантип тапсак болот дейт. YouTube-тан мен ошонун ссылкасын кандай кылсам экен, Instagram'га ссылкасын жөнөткөндү билбейм чындыгын айтканда, бирок аракет кылып ошол жерге дагы YouTube каналдын ссылкасын жазып коем, анан ошол жака кирсеңиздер болот. Бейпил түн, Айка. Катышыңыздар, сөзсүз катышыңыздар, результат болот. Результат болбой койбойт. Сөзсүз результат болот. Курска да катышыңыздар, акчаны көбөйтүү, сактоо курсуна катышыңыздар, өзүңдү өнүктүрүү курсуна катышыңыздар. Мисалы, өзүңдү өнүктүрүү курсу бул 1-класстан 4-класска чейин. Бул фундамент десем болот. Ал эми акчаны көбөйтүү жана сактоо уже 11-класска чейинки сабак десем болот.
Анан кийинкиси уже дагы бар да. Биринчи курс, экинчи курс, бешинчи курс деген дагы бар. Ошо сиздерге дагы ишиңиздерге ийгилик. Жок, онлайн катышсаңыздар болот. Үйүңүздөрдө отуруп алып эле эч жака барбай эле. Жакшы.